Туугандар, туугандар, жалпыңыздарга ассаламу алейкум! Биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, Так Маалымат каналыбыздын жаңыдан гана катталып жаткан катталуучулары, алыстагы биздин мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 2024-жылдын 10-май күнү, апта күнгө жума. Баарыңыздардын жумаңыздар маарек болсун! Бүгүнкү күнү ноокаттагы валюта курсу баалары кандай, сиздерге адаттагыдай тааныштырамын. Капитал банктан баштайын. Бул жерде сатып алуу доллар 88,30, евро 94,70, рубль болсо 0,955 тыйын, 0,955 тыйын. Достор, лайктан басабыз, каналга сөзсүз түрдө подписаться болуп коюңуздар. Көрдүңүздөр, мына ушул негедир бүгүн доллардын курсу бир аз төмөнүрөөк күндөгүгө караганда. Эми ар дайым айтам, бизге сөзсүз түрдө катталсаңыздар, сиздерге жаңылыктын ысык ысык жерлеринен жеткирип билип берип турабыз. Байчүн банктагы валюта курс баалары: доллар 88,30, бул жакта дагы евро 94,70, рубль болсо 0,955 тыйын. Бул жака жылабыз дагы, эми мен сиздерге коммерциялык Кыргызстан банк, анан Доскирадан да көрсөтөйүнчү. Доллар 88,50 экен буякта, евро 94,80, рубль болсо 0,95 тыйын. Доскирада банктагы валюта курс баалары: доллар 88,50, евро 95, рубль болсо бул жакта дагы 0,955 тыйын. Так, достор, бул жерден акча алмаштыруучу жер, валютчиктер обменника: доллар 89, рубль болсо бул жакта дагы 0,95 тыйын. Эми сиздерге, достор, күндө жаңылыктардан көрсөтүп турабыз, андыктан сөзсүз түрдө биздин каналга катталганды унутпаңыздар, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. О, Азия банкта көрүп коюңуздар, бул жакта дагы рубль 0,955, көрүп турасыздар. Лайктан басабыз, каналга катталабыз, унутпайбыз. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам Кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так Маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.